Достор, азыр биз Анжелика Кайратованын үйүнө келдик. Бекболот мынакей бүт белектерди алып алды, азыр гүлдү дагы алды. Кирелиби эми, Бекболот, э? Ооба. Жүрө. Уландысы бар. Уландысы. Эми бурун. Жок, ал тиягынан келет, чечебиз. Тиягынан чечебиз. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Жакшысыздар, жакшы турасыздарбы? Азыр могул жака кир, кире. Кир, кир, кир. Кир, кире. Бекболот, бул Анжела эженин апасы. Муну дагы атайын мен Анжелика эжеме сатып алып келгем. Учураш, учураш. Анжеликанын мамасы болом. Учураш. Ай, бале. Анжелика эжем. Сени келет деп күтүп атат. Мынакей, бул жакта кандайсыңар? Так. Кандайсың, Анжелика эже? Опа, мынакей, жакшысызбы? Бул гүл сизге дейт. Учураш. Кандайсың, вай? Кандайсың, жакшысызбы? Я. Жакшысызбы? Жана спортивканы кирдетип койдуң го, э? Кирдесиң ошо. Тамак. Ошо эртең дагы жаңы спортивка алып берем, э? Порш дейт го атайын. Анжелика эжекем ооруп атыптыр деп, могу шоколадты дагы алып алган бул. Могу шоколадты дагы алып келди. Ай, мынча видео көп. Бүт эле видео. Эй, президент да мынтип жүрбөйт. Карабайсызбы, монун баары экөө телохранитель, булар оператор. Кандайсыз, жакшы турасызбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы болуп Биякта калдыңызбы? Карачы, өзүңдүн личный мындай эме путеводителиң бар экен. Ал мындай да, сага жол көрсөтүп турат да байкеңчи. Анан бул жакта төрт охранаң бар экен, карачы. Төрт охранаң теңчи, төрт жагыңан тартып турат экен камераны, эч ким эч жактан мынтип сага жолой калбасын депчи. Атайын Порш деп тиги атты көрүп алгам да, буюрса тиги эмесинде, эмблемасындачы, машинаныкында. Ооба, ошол сиз берген эмени кийип келди бүгүн. Анан тиги аттары көп болсун буюрса деп, мындай темир тулпарың да болсун, аттарың да көп болсун, э, буюрса. Бекболот азыр сиздин кыздарыңыз менен да таанышам деп келди. Ай, неме менен, кичинекей кызыңыз менен, Айыма менен, э, Айлын менен. Буларды сиз мындан кийин оорубаңыз, сакайып кетиңиз деп алып келдим. Чоң рахмат. Бул гүлдү, эжеке, биз гүлдү алайын деп атканда, биздин акчабызга эле алайын, мен акчаңы салып кой десем, болбой, жок, Анжелика эжеге мен өзүм акчамы алышым керек деп, болбой, өзүнүн акчасын алып келди бул. Бул гүлдүн аты эмне экенин билесиңби? Билбейм ошо. Мен тияктан эле Бул ошо. Бактылуу айым деген гүл да, карачы. Женское счастье деп коет орусча. Гүлдүн аталышы бактылуу айым деген гүл. Ушул гүлдү айымдарга белекке берип турушат. Карачы, кандай сонун мындай ниетиң менен алып келдиң. Мен эртең мененден бери улам чайымды кайнатып берип, азыр кайра дагы чай коюп койдум. Чай ич, э? Жүр анда, неме менен, Айлиндер менен таанышалы анда, э. Азыр бул жакта Анжелика эжекебиздин вот кыздары Айлин да ушул жакта, азыр таанышабыз. Ой, мынакей Айлин бар, учураш. Учураш. Учураш барып. Колуң бер. Жакшы, жакшы болуп калдыңбы де? Бул Айыма. Айыма менен саламдаш. Жүрөйүн бул жака. Жакшы болуп калдыңарбы? Ден соолукторуңар кандай, жакшыбы? Жакшы болуп калдыңарбы? Кел, бас. Эртерээк айыгып сакайып кетти эле. Бул жакта сага неме, Айлиндин белеги бар экен да. Бул жака жакын бар. Сага подарка берип атат. Рахмат. Мынакей Айлин подарок не даярдап койгон экен, белек даярдап коюптур сага. Карачы. Достор, биз бүгүн Анжелика Кайратова эжемдин үйүнө келдик. Эми азыр биякта мен айттым, сакайып кетиңиз, анан өзүмдө болгон подаркаларымдын, алып келген подаркаларымдын баарын алып келип бердим. Болду. Айлин кандай кыз экен? Айтсаң. Урушуп кетпедиби ал менен? Ай, ал менен урушуп кеткен. Анжелика эжекең кандай экен, эй? Анжелика эже, тикток тартып жүрөсүз го. 5-10 мүнөткө турганда кичине. Тикток тартып. Сен менен да тикток тартсыңбы? Тикток тартасыңарбы? Тикток тартып, жана да тикток көрдүңүзбү? Мен тиги Талантовдун телефону менен тикток тарттым. Азыр экөөбүз тикток тартабыз, э. Азыр Анжелика эжекең менен да тикток тартасың, э. Ошо сизди ошо Кудайым сактаптыр эми. Өзүңүз дагы аман эсен калыптырсыз, кыздарыңыз дагы аман эсен калыптыр. Ошо эми сизди Кудайым сактап калыптыр бир жерден. Кудайым сактабаса өлөсүңөр, сактабаса, сактаса өлбөйсүңөр, сактабаса өлөсүңөр. Мына эми Кудайым сактаптыр сизди. Тирүү, аман эсен, кыздарыңыз да аман эсен калды. Чоң белек берди да дагы, эч мындай баалай албайбыз. Ошого ыраазы болуңуз, Аллахым сизге неме чоң белек бергенине. Болот, берсең, мен тикток сага тартканды үйрөтөм. И, үйрөтүп коюңузчу. Мондай да, отур. Тартып келип туруп, мындай тартып келип туруп, анан кое берип койсоң, анан уландысын экөөбүз тартып алабыз. Типа басып келатасың да, берсең, мен кармап, мынтип басып турам. Бул жактан басып чыгайын. Чыгып тең мен деп коеюнбу, аягында сен ха деп коесуң. Азыр көрсөтөм кандай болот. А экен, э. Еще раз, жетишпей калдым. Дагы бир жолу ушинтип тартабыз да биз. Эми камера мындай каратып алып туруп, барып туруп Айлинди тартсаң болот. Айлин барып жатканбы? Бас. Ана кандай? Жок, пока. Азыр пока мастер класс көрсөтөйүн. Айлинка кандай экен, тартып көрсөң, кана. Кана. Звугун угуп көрөлүк, өчүрүп коесуң анан. Өчүрүп кое бересиң. Жакыныраак кылып туруп. Айлинка кандай кылчу эле, кана, тарта бер. Басайын. Сейчас звук будет там, наверное, кандай эле кылат экенсиң, э? Эми мындай кыласың да, эми кое тур. Окшошпой калды да. Сен кайра артка кылып туруп, муну өчүрүп коесуң. Эми мындай кылабыз. Алика, тын, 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 и сделай. Раз, два, три, и. Еще раз. Хе-хе-хе десең, Айлин, давай. Раз, два, три. Вот так сделай. Раз, два, три, и. Так, еще раз теперь. Без языка давай. Ха-ха-ха, давай. Раз, два, три. Мени кара. Сонун болду. Кийинкиси кандай экен, көрөлүчү. Ана Элима эжең сонун жасайт. Тээ жака барсаң. Баягы вообще сонун жасайт да, укмуш жасайт да. Кайра башынан кантип койсоң? Жок, кайра башынан койбойсуң, ушул жерден эле улантасың. Ошол эле уландырып, улантсын кыла бер. Басып кой. Бастырып кое бересиң. Токтот, токтот. Молодец, көрдүңбү? Эми аягында өзүң кылып кой. Ха деп кой. Камераны өзүңө карап. Кой тур, кой. Деп коеюнбу? Ушул жерден, бери кара. Бери кел. Мындайраак туруп ал, мындайраак туруп ал. Деп коеюнбу? Өзүң аягы. Жок, жете элек. Кой тур, сен угуп тур да. Так. Кайра башынан. Муну жок, башынан эмес, ушул кусок деле өчүрүп коесуң, мен кармап турам. Кана? 1, 2, 3. Жактан. Бир аздан кийин, э? Минтип басып кой, 1, 2, 3, бас. Жетишпей калды. Жетишпей калды. Буга да талант керек экен, кеттиң. Эми көрүп чыгалчы, эмне болуптур? Короче, биринчи тиктогубуз болду да, окшошкон. Дале? Сен басып келатканда эле кабагың бүркөп коюпсуң. Анан кийин кото, дале эмес. Бул жака эффектиге киресиң дагы. Анан могу жерден ар кандай нерселер жасасаң болот. Көп буюрса досторуң бар болду, карачы. Каникулда эми мындайдан план түзүп алып, очередь менен келем бизге баарыбызга. Айлин менен тааныштыңбы, э, сен, э? Ооба, Айлин менен. Эй, жөн эле айтып атам мен. Мендики эле? Айлин жактыбы? Жакшынакай экен? Э? Жок, жакшынакай экен, жөн эле сурап атам. Жакшынакай. Уялып калды. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Анжелика эжекебиздин үйүнө келип, Бекболотко тиктокту да тарттык, Анжелика эже менен сүйлөштүрдүк. Кыздар менен тааныштырдык, Айлин менен таанышты. Анан эми кетели деп атабыз. Кандай экен, жактыбы бүгүнкү? Жакшы. Эмнеси жакшы экен? Үй жакшы экен, комнаталардын баарын көрүп чыктым. Кандай экен? Үстүн көрүп чыктың, астын көрдүң да, үйлөр кандай экен? Билесиң дагы. Эмесчи, Айлинчи, айтсаң. Тамаша, эми кетели эми. Анжелика эжекеңе батасын берди. Кичинекей жаштын баягы батасы, тилеги кабыл болот дейт. Анан жакшы батасын берди. Эми кетели эми. Анжелика эжеке менен коштош эми. Мелиңиз, Анжелика эже, сакайып кетиңиз. Рахмат. Мындан кийин оорубаңыз. Анан сиз сакайып кеткенде мен дагы келем. Буюрса, э? Буюрса, жолугабыз. Сага дагы баардык жашоодо ийгиликтерди каалайм. Буюрса, ушундай жакшы эс тутуму бар экен аябай. Менин ушул 5 жыл мурунку чыккан кино тасмамдын кадрлары, жаккан жерлери, ырларына чейин эсимде экен. Ушул эс тутумуң, буюрса, билимге, илимге, өлкөбүздүн өнүгүшүнө колдонушуңа тилектешмин. Абдан сонун ушундай тарбия берип, мындай эненин сүтү менен бергендей тарбияны ушундай жүрөгүнө сиңире берген ата-экесине ыраазычылык билдирем. Өмүрүңүз узун болсун. Анан биз чай ичип отурганда бир сонун кыялын айтты. Ушул Алла Таалабыздан сурап аткан сонун кыялы бар экен. Ошол кыялы, буюрса, орундалып, үйдүн жакшы куту болсун деп тилейт элем. Жакшы, мээримдүү апакеси болсун, буюрса, азамат. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү берүүбүз дагы ушуну менен соңуна келип жетти. Биздин остановкабыз, аялдамабыз Анжелика Кайратовнанын үйү болду. Сиздер дагы бул программаны көргөндөн кийин сөзсүз түрдө комментарий калтырып, лайк басып, биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Сизге чоң рахмат. Кичинекей баланын көңүлүн калтырбай, үйүңүзгө чакырып коноктогонуңузга терең ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүз ушундай сыркоолоп турсаңыз дагы, ушунун көңүлү деп атайын убактысын бөлүп, ордунан турбай аткан экен, мына азыр тургузуп алып туруп дагы анан тартып атабыз. Жакшы болуп кетиңиз батыраак. Буюрса, Анжелика эжекеден жакында интервью алабыз, аны дагы көрө аласыздар. Толук, мындай толук, чоң интервью болот. Буюрса, ошол жакта көрүшкөнгө чейин, достор. Сак саламат болуңуздар. Уландысы алдыда, достор. Биздин Тик Токту көрүңүздөр.